Үч кишиге акчалай белек ойнотулат, андан кийин бир кишиге алтын беребиз. Ошол марафонго катышкандар, баягы жеребьевка кылабыз дагы, жеребьевка кылгандан кийин ошол жерден чыккан номерди карап, ким утса, ошого айтабыз. Мына, 2966 адам катышыптыр азыр. Анан бул жерде бир сайт бар, randomizer. Бул жерден случайный число чыгат. Мына, 1ден 2965 киши катталыптыр. Ошолор 1ден ошого чейин бир сумма болот, бир сан чыгат. Беш жолу баскандан кийин эгер кайсы номер чыкса, ошол номерди карайбыз, кимдин аты бар экен. Могул жерде Excelде турат аттар. Даярсыздарбы? Баштадык анда. Басып атам. Бир, эки, үч, төрт, беш. Анда десе 3000 сомдук белек 1846- адамга келет экен. Анда эмесе, Өмүрбек мырза, 1846- адамды карайбыз. 1846. Кайсы бактылуу 1000 айым? 846-да турган Кочкорова Наргиза дейт. Мынакей. Көрсөтүп коюңуз, э. Санды жакындан көрсөтөйүн: 1846, Кочкорова Наргиза, Ош шаары дейт, 78 менен деп телефон номери да калтырылган. Бир телефонго чалып көрөсүзбү азыр? Мына, достор, бул адам даже номери турат, өзүңүздөр деле чалып, чындап уттуңуздарбы деп текшерип көрсөңүздөр деле болот. Бул азыр 3000 сом эле ойнотулду биринчи. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кочкорова Наргиза сизби? Да, ооба, бул мен. Эфирди көрүп атасызбы, көрбөй жатасызбы? Да, көрдүм, көрдүм. Куттуктайбыз, сиз эң алгачкы 3000 сомдун ээси болдуңуз, эң алгачкы белектердин.